Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев бүгүн коопсуздук кеңештин катчысы Темир Жумакадыровду кабыл алды. Өлкөнүн президенти тарабынан кол коюлган мыйзамга ылайык, коопсуздук кеңеши Кыргызстандын конституциялык түзүлүшүн, суверенитетин, көз карандысыздыгын жана территориалдык бүтүндүгүн азыркы замандын көйгөйлөрүнөн, коркунучтарынан коргоого, өлкөнү узак мөөнөттүү перспективага туруктуу өнүктүрүүнү камсыз кылууга багытталган тышкы жана ички саясаттагы маселелер боюнча чечим иштеп чыгуу бөлүгүндөгү ыйгарым укуктары күчөтүлгөн. Жолугушууда Алмазбек Атамбаев өлкөнүн улуттук коопсуздугун камсыз кылуу боюнча чаралардын комплексин толугу менен сапаттуу ишке ашыруу зарыл экендигин баса белгилеп, азыркы замандын көйгөйлөрүн жана коркунучтарын эске алуу менен коопсуздук кеңешинин катчылыгынын натыйжалуу ишин камсыз кылуу тапшырмасын берди. Жалал Абад облусунун Окен районунда узундугу 5300 метр канал пайдаланууга тапшырылды. Келечек каналдын ачылышы менен 1379 гектар жерди өздөштүрүү жакшыртылат. Келечекте кошумча 1025 гектар жерди өздөштүрүү камтылат. Жыл ичинде сууну жоготуу 1993 000 куб метрге чейин азаят. Иш-чаранын ачылышына дем алыш күндөрү премьер-министр Сооронбай Жээнбеков Жалал Абад облусуна жасаган иш сапарынын алкагында катышты. Өкмөт башчы жергиликтүү тургундарды каналдын ачылышы менен куттуктап, өкмөт мелиорация системасын модернизациялоо жана калыпты сууга түшүү менен үзгүлтүксүз камсыз кылуу максатында бир катар тийиштүү чараларды жүргүзүп жаткандыгын белгиледи. Аталган долбоорду ишке ашыруу менен өлкөнүн чек арасын бекемдөөгө, ички миграцияны азайтууга жана жергиликтүү тургундар үчүн кошумча жумуш орундарын түзүүгө мүмкүнчүлүк жаралат. Сооронбай Жээнбеков баса белгилегендей, 2017 жылы бир катар ирригациялык объектилерди пайдаланууга тапшыруу даярдалууда. Жакында эле өкмөт 2017-2026 жылдарга Кыргызстандын ирригациясын өнүктүрүү боюнча мамлекеттик программаны бекиткен. Биздин дыйкан фермерлерди айыл жериндеги дыйкан фермерлерге сатыш үчүн мелиорация тармагына программалар кабыл алынып, иш чаралар мына акыркы жылдары мына болуп атат. Мына 2013-2017 жылга жакшы ирригациялык суу менен жаңы жерлерди камсыз кылуу өздөштүрүү боюнча абдан жакшы программа кабыл алынган. 2016 жыйынтыгы менен ошонун 4 проекти ишке ашты. 4553 гектар жаңы жерлер өздөштүрүлдү. 6500 гектар жерден сууга түшүү менен камсыздашы мына жакшырды. 2900 гектар жер дагы мына кошулду сууга жерге туугандар. Мына ушул ишти дагы улантып мына дагы стратегия өткөндө өкмөттөн кабыл алдык. Кабыл алып президентибиз башында туруп ошол стратегияны ишке ашырганга бир эле республикалык бюджет эмес, сырткы каражаттарды тартуу маселеси дагы мына азыр каралып атат. Нарын районундагы Жергетал айылында ыйман, адеп жана маданият жылына карата өткөрүлгөн улуттук каада салт фестивалында кыз куумай оюнуна түшкөн кыз аттан кулап түшкөн. Маалым болгондой, аттан жыгылган кызга биринчи жардам көрсөтүлүп, дарыгерлер чакырылган. Алдын ала маалыматтарга караганда аталган кыз Жергетал айылынын тургуну. Бишкекте муктаж үй бүлөлөргө отун берилүүдө. Жашылдандыруу ишканасы шаардагы кыйылган бак тарактарды отунга муктаж жарандарга таратууга киришти. Отун жакыр жашаган үй бүлөлөргө, пенсионерлерге жана майып адамдарга алдын ала түзүлгөн тизме менен бекер берилүүдө. Жашылдандыруу ишканасынын отун таркатууга жооптуу кызматкери Алим Кенжебаев назаттыкка билдиргени боюнча жалпысынан 1050 куб отун таркатылат. Орозо айынын так күнү бүрсүгүнү жарыя болот. Бул туурасында мусулмандардын дин башкармалыгы Новости КЖ'ге билдирген. Белгилүү болгондой, орозо айттын күнү айдын чыгышына жараша аныкталат. Мусулмандардын майрамы ыйык орозо айы аяктагандыгынан кабар берет. Эске сала кетсек, орозо айы быйыл 27 майда башталган. Алдын ала маалыматтар менен орозо ай 26 июнга туш келет. Кадыр түн 22 июнга караган түнү болоору буга чейин айтылган. Орозо айт кызыл даталарга кирип эс алуу күнү деп жарыяланат.